Толкунбек Отонов жай мезгилин үй-бүлөсү менен биргеликте жайлоодо өткөрөт. Анткени анын колунда 10 ашуун бээси бар. Соңку мезгилде бээнин сүтүнө болгон суроо талап өсүп жаткандыктан бул тармакты колго ала баштаган. Натыйжада өзүнүн туруктуу кардарларын табууга жетишкен. Күнүнө ушул сүт ичүүлөр көп, очереттешип келип, кезек менен келип турат. Жайлоодо основной ушул жылкы менен эме кылабыз. Жылкы менен кызыгып ушу элге дары болсо, элдин ыраазычылыгын алып, жайлоолоп жатабыз да. Сезондо эми 60-70 миң сүттөн эле чыгат. Бээнин жаңысы алган сүтү да ачийлик кымызда саамал делинип, адамдар дарылыкка ичишет. Медицина кызматкерлери саамал ичкен адамдын иммунитети бир жылга чейин бекем болуп, оорубайт деп аныкташкан. Ошондуктан саамал ичүүдө дарыгердин кеңешин эске алуу зарыл. Кайсы ооруларга өтө пайдалуу? Туберкулез ооруларына, аскандуулукта, энтероколиттерде өтө пайдалуу. Айрыкча аскандуулукта, себеби бул саамал кандагы эритроциттерди жана лейкоциттерди көбөйткөнгө жардам берет. Бул илимде негизделген. Бээнин сүтү күнүнө 5 жолу, башкача айтканда 1,5 саат аралыгында саалат да жеринен ичилет. Биз доктурлардын айтуу боюнча бул жайлоого келдик. Бул бээнин сүтү адам көп ооруларга дары. Муну бир күндө 5 маал ичебиз. Ар 1,5 саатта ичилет да. Жаратылыш койнунда эс алууга район аймагынан гана эмес, кошуна Тажикстан, Өзбекстан Республикасынан жана башка өлкөлөрдөн келген жарандар да көп. Мына ошондуктан облустун туристтик мүмкүнчүлүгү жогору экендигин айтууга болот. Кундуз Жоробекова, Максат Акылбеков, Ош Берим жаңылыктары, Баткен облусу.